Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандоздор! Биз бүгүн Ноокаттын центринен салам айтабыз. Ноокаттан өзүңүздөр көрүп турган бир бойлуу бучумдуу өспүрүм Мухаммаджан акадан сатылат экен. Биз менен бирге болуңуздар. Кандай өспүрүм болду, аттын ээси маалыматты берет. Мына бойлоруну заборлорго, мындай машиналарга дагы салыштырып көрүңүздөр. Кандай өспүрүм болду, породасы кандай, деги эле болгон маалыматына чогуу күбө болобуз. Биз менен бирге болуңуздар, туугандар. Породасы кандай, эми суроолорду берип, сиздерге жеткирип өтөбүз. Махамматжан ака, ассалому алейкум! Алейкум ассалам, ассалому алейкум. Ден соолугуңуз жакшыбы? Бирге болсун, бирге болсун. Өзүңүз чарчабай, бир орозодо бир жакшы пучумдуу өспүрүм сатууга чыгат экен, буюрса. Өспүрүм деп калдык. Эми мунун жашы канчада болду? Жашынан баштайлычы. Жашы 3кө чыгат жазга. 3кө. Эми 3 экен да, жаз келип калды, жаздын айында турабыз, 3. Жазга 3кө чыгады. Мындай, ушундай токтотчу, эми ушундай токтотчу, токтот. Эми кыскараак эле мине берсең, буяка. Тиштерин эми көрсөтүш. Тиштерин көрсөтүп коебуз. Ана тиши, могу тишлерин али tekizlarga yo'q pastini. Үстүнү сүрүп тур, а? Үстүнү сүрүп бүттү. Pastlarini tekizlarga. Бышты деп коелу. Pishdi. Казыктары, туяктары таза. Oziqlari mana, hamma yo'g'ini olavering, yuvosh ekan. Болго жоош экен. Бою канча чыгып болот эми мунун? Boyu 1,70ga yevro urgunga olaveradi. 70ке ала берет. 70ga olaveradi. Буту, колу таза дедиңиз, казыктары. Наракка бурчу, эми үстүлөрүн тартайлычы. Мына аркаларынан көрүңүздөр, бастыра бер. Бул эми каерден келген? Россиянын кайсы жеринен келди эле? Rossiyadan kelgan bu. Мына көрүңүздөр, тууган. Novosibirsk degan joydan kelgan. Новосибирь шаарынан келген. Такалатып коюпсуз. Бул минилгенине канча болду? Endi bir 15 kun bo'ldi. Uyga solyapmiz, xudo xohlasa. А, минилгенине жакын эле минилип атабы? Yaqinda minildi. Кличка коюп атасыз, койбодуңуз буга? Кличкani qo'yganimiz yo'q hali, endi olgan odam. Алган адам коюп ала берет. 1,70ке өлчөп алат. 1,70ga o'lchab. Тени башына, жебичине жооп бересиз, буюрса. Jebitishiga javob, xudo xohlasa. Terisi aytib turibdi. Кичине кичине кое берип коюп, тарбияны келип калды. Улак көрө элек болсо керек. Yo'q, bu vaqtda hali solish boshqa qilganimiz yo'q. Endi yo'lga tushdi, mana, xudo xohlasa, tarbiyasi. Yaxshi. Тарбиясы жакшы, жаман өнөрү жок, адам ылгап. Tarbiyasi yaxshi. Ушу балдар эле үйрөттү. Chopib ko'raveradi. Qo'yib yubordi. Бир кое берчи. А бул жеңил экен, а, өзүнөн ойгон менен. Ушу балдар эле. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар, туугандар, жакса байланышасыздар. Жеңилдигин дагы мына бычымыны, сыныны көрүңүздөр. Өзүңүздөр көрүп тургандай эле. Мынакей, баа бериңиздер, жакшы байланышасыздар. Кыйла эле жолунан чыгып калыптыр. Эми буга дагы тарбия керек, э, минип жакшы үйрөтүш керек. Кудай кааласа, дагы жакшы тарбияны келтириш керек. Ушунчалык тарбияны берип коесуз. Болду, болду эми. Токтотпой чапса болот экен. Баягы бир палваны отуруш керек экен да. Мындай токтотчу эми, мына дыханиялары жакшы экен. Боюну көрүңүздөр, туугандар. Эми токтот. Баасыны канча коесуз бул быштынын? 1,70 дедиңиз, а? 1,70ga oladi. Баасын айтыңчы. Bahosini 5,5 ming qo'yamiz. 5,5 ming dollar. Сүйлөшүүлөр кеми болот. Номерлериңизди айтып өтсөңүз. Телефон номерлер. Hozir nomerni aytib beraman. Aytaymi? Айтың эми номерди. Nomer 558 bilan. +996 558 менен 94 94 74 74 34. 34 номери менен байланышасыздар. Биз эме бар, а, WhatsApp бар, а? WhatsApp bor. WhatsApp бар экен, туугандар. Баасы айтылды. Саламатта калыңыздар. Лайк басууну унутпаңыздар, туугандар.